Ассалам алейкум, көрүүчүлөр, катталуучулар! Каналга катталып коюңуздар. Кызыл Кыя автоунаа машина базарындабыз. Түштөн кийин келдик атай. Көрүп, баалар кызып, мындай кызуу жүргөн учурда сиздерге көрсөтүп кетели депчи. Бул жакта бөлүп бөлүп баардыгын тартып, ушул каналга чыгат. Мынау азыр Спаркты дагы тартып көргөзүп кетели деп, ээсин таппай койдук. Ушул жерден баштайын десем, же баасын жазып койбоптур. Урматтуу базарга келген сатуучулар, байкелер, баасыны, телефон номурду ачык эле жазып коюңуздар. Биз тартканда оңой оңой болот. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеобузду улантабыз. Мен видеону баштаарда сразу ушул Мерстен баштадым. Мерс 202 кузовдогу автоунаа, сешка, сешка, аябай состояниясы жакшы экен. Ушудан баштадык. Мунун плюс жактары: Нексия 2 тазараак автоунаага дагы алмашылат. И баасыны азыр айтабыз. Баасы канча? 250 000. Мынакей, мына карасаң, 250 000гө Матиз дагы алып атасыздар. Караңыздар, мына арзан чыгып калды. Моторлору жакшы, коробкалары жакшы, жүрүштөрү жакшы. Шашылыш түрдө келди. Эми жууп жылтыратып келсе, көз тиет деп. Мына люк бар, мына ичи көрүнүштөрүн көрүңүздөр. Мына жакшы состояниясы, мынакей, мынакей, көрдүңүздөр. Мына ушул машина сатылат. Коробкалары жакшы экен, только айдайсыздар. Мерске кызыккандар мына ушул номурга чала бересиздер. Мына 79 менен 45 00 24, ушул номурга чалыңыздар. И Нексияга алмашылат экен. Мынакей, көрдүңүздөр. Ушул Мерс сешка дагы сатууга келиптир. Базардын ичиге мындай таза тазалары келип калыптыр. Ошого ээлеринин айтышы боюнча, сунуш боюнча тартып атабыз. Мына караңыздар, 200 000 кеми бар экен акчасы. Алмашабызбы же алмашпайбызбы? Так, 202, мына сешка, 95-жылы чыгарылган. 704 менен 21 05 94 номерине чаласыздар. Мынакей, мына только сатылат. Мына көрдүңүздөр, 200 000 кеми бар. Кадамжай медиа деген. 200 000 кеми бар экен. Мынакей, мына көрүнүштөрү, мына жакшы, состояниясы өтө сонун экен. Мерске кызыккандар алып коюңуздар. Мынакей. Бизди катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге бул жарнамабыз дагы жагат деп ойлоймун, анткени ар бир көргөн көрүүчүгө бул пайдасы тиет. Биз стройка болуп жаткан бир жаңы үйдүн ичиндебиз. Кетип жүрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Заманбап технология менен үйүңүздөрдү күндө уста багам деп отурбай, бир күндө бүтүрүп чыгып кетишет. Азыр беш бөлмөнү бир күндө шыбап бүтүрүп чыгып кетишет экен. Жүрүңүздөр, мына көргөзөбүз. Келе бериңиздер. Мына караңыздар, Кыргызстандын баардык жерине барып шыбап беришет. Метр квадраты канчадан, канча сомдон, баардыгын төмөндөгү телефон номерлерге чалып сураңыздар. Заманбап, сапаттуу, жакшы кылып бир күндө бүтүрүп, шыбап бүтүрүп беришет болот. Биз бул жакта о жаңы машиналарды тарттык. Грузовик, лабо, портерлерди аралатып аралатып сиздерге тартып кетебиз. Азыр көбүнчө ушул 300 000 тегерегиндеги машина алганга көбү кызыгат экен. Ошондуктан тиколорду, мондай экономичный машиналарга азыр көпчүлүгү кызыгып жатат. Мына Kia экен. Kia Пикаито дейби, кандай болуп жазылып калат ошондо? Сиздикиби машина? Жок. Кыскасы, ушундай экен. 570 000 экен. Мына ушудан баштадык. 700 менен 53 50 01 номерине чаласыздар. Мына ушул жакшы машина экен. Жакшы машиналар жок Кызыл Кыяда дегендерге мына көргөзүп кетели сиздерге. Мына аксакал дагы кызыгып атат. Калпакты кийип кетиптир. Ачык бекен, азыр сиздерге тартып көргөзүп кетебиз. Крышкалары дагы жакшы. Мына караңыздар. Коробка механика экен. Мына сонун экен. Баасы 570 000 экен. Объем 1 экен да. Мына. Ушунун эле жанында Nexia 1. Эми Nexia да кызыккандар көп да. Кулак түстөгү машиналар жаман ачат, а. Акчасын жазып алыптыр, 555 менен 16 74 16 номер экен. А 150 миң сиздикиби? 150 000 экен мына Нексия, мына. 150 000 экен. Ошондой эле мынабу, мына, жылтыраган, какайган Матиз үчтөр бул жака тизилиптир. Булардын объему 0,8 болот. Канча дейсиз акчасына? 380? 380 миң экен мына. Акчасы. Же акча, телефон номерин жазып алыптыр. Бул адам сатпайт окшойт, жөн эле мындай кызыкчылык эле алып келген окшойт. Мына сатуучу адам жазып коет мына. Даңгал кылып көрдүңүздөрбү? Акчасын жазган, телефон номерди жазган. Мына ушундай кылыш керек. Базар жок ушунун нээси. Эгер көрсөңүз, сизге алкыш. Кыргызстан номер. Мынакей. 410 миң сом экен. Мына. Матиз 3 0,8 объем. 403. Бул эле жанында дагы бир Матиз 3 турат мына. Арканын көрүнүштөрү канчада атасыз баасы? Жазылган бул жака? Болду, азыр көрөбүз. Козголуп кетпейли. Автоматпы? Бул автомат экен. Мына телефон номер 400 миң сом, 2005 экен мына. 0,8 объем. Мынакей. Алмашуу жолдору барбы, жок деп сурайын десем, убакыт кетип калды. Мына базар бул жактарга чейин жылыптыр. Бул жакта дагы Матиз үчтөр, мына, жылтыраган Матиздер келиптир мына. 390 миң экен мына. Ушул номерге чаласыздар, 390 миң экен. Мынакей. Жылтырап, какайып турат машиналарчы. Бул эле жанында бул эмне деген машина экен бул? Chevrolet Aveo деген машина экен бул. Телефон номеру жок экен мунунчу. Мынакей. Бул жака мына тосулуп атат экен базар акырындык мененчи. Мына. Бул жагы да болсо, мынакей, мына телефон номерларга жазып туруп. Ассалам алейкум, досум. О, ошол жактан келатам ушу машинаңды жагып. Кандай? Сатылабы? 200 миң экен, а? Алмаш палмаш жок, а? Жок. 220 менен 30 62 09 номерине чаласыздар мына, туугандар. Айткан алматат. Кадамжай медиадан. 7 жылдан бери тартабыз, дос. Такыр эле өсө албай койдук. Адамдар көрөт экен дагы, Өзгөрүп кеткен. мынаны баспайт экен дагы, анан баягыны басып коюшпайт экен де. Аркалар кээде жанып кетип атат, түтүндөр чыгып кететчи. Түтөйбүз де. Эмнеге басып коюш? Эмне дейсиң, дос? Номер алмашкандай. Номер алмашканбы? 220 менен дегенбиз. 220 менен, а? Мына жанында дагы мына Матиздер. Канча экен бул? 200 кем бар. 200. 200 кеми бар экен. 220 экен бул. 77 менен 02 22 71 номери. Шеф, неме иштери бар? Только айдаш керекпи? Мотор, потор эмелери жакшы. Ходовойлорун, а? Каякта жүргөн бул? Ушул жерде эле, а? Алмашпайсыз бирок. Жакшы машина болсо, мына алмашат экен, туугандар, мына. Ушул акемди мына көндүрүп сүйлөштүм. Мына ушул номерге чалыңыздар мына. Мына номер мына. Сүйлөшөсүздөр. 220 миң экен. Кеми бар мына. Көрдүңүздөр. Мунун эле жанында мынакей Матиз 3. Автомат коробка экен мына. Пулу канча? 360? 360 миң сом экен. Үч Коргон, а? Шетте жүргөнбү? Кызылкия. Үч Коргон. Е, бәлли мына экен. Бешти ал, бешти ал, молодец, мына мээнет кылып атат. Колду бер. Ассаламу алейкум. Кандай? Саткан алып келдиңби? Канча? 220. 220 миң экен мына. Бәлли үлкен арчып атат, жылтыратып. Алмашпайсың бирок, а? Жакшы, да. Бирби? Бир объемду? Бир объем экен. 300 канча дедиң? 220. 220, а, кечиресиң. Телефон номерлар? Азыр эмеле кел. А, азыр келет мына. Телефон номерин жазып койгон, анан келебиз бир айланып, а? Мынакей укам. Мына бул жагында о базарлар. Базардагы кызыктар. Ошол бир объем экен, 220 миң дейт. Мына машинаны көрсөтүп кетеличи, мына. Бой, кандай бой? Мына Каптива экен, 2,4 экен объему. 750 000 экен. Немеси, айтылыш баасы. Мынау 224 менен 0000 0300 номерине жазасыздар мынакей. 2,4 объем экен, 2007 экен мына. Каптива, корейский экен, автомат коробка мына. Көрдүңүздөрбү? Мынакей. 750 000 сом экен. Жүрүңүздөр эми, о, талпанча киреличи, бул элдер топтолуп алып эле эмне кылып атат? Топтолгон жерлерге басайлычы. Ай эй деп. А, о, жакта экен баягы тамактарчы. Мен баягы жаңылышыпмын мына бул жакта депчи. Жанагы тамак бышырган жерлер о, ошол жерде экен. Капкара Нексия 2 легенда деп, мына өзүм дагы Нексия айдагандыктан Нексияга жакын боло берет экенбиз эми, буюрса биз деле Мерс айдайбыз дегендей. Канча десем мына акчасын, ака? 215 000 кеми бар экен мына. Жылы 2011 экен. 215 деген жазып коюптур. 1,5 простой мотор экен, а? Простой моторлор жакшы өзү, туугандар. Сиздерге как өзүм айдагандай вот билип калдым уже, простой мотор ала бериңиздер жакшы, мына номерге чаласыздар. 215 000 кеми бар. Мынакей. А, мынакей. Жо, мындай 1,6дагы айдап көрдүк да. Лучше простой моторго жетпейт экен да өзү. Капкара түстө экен мына, жакшы экен. Бунун эле жанында көк түстө. Баасы жазылганбы? Баш жазылган. Болду анда. 220 000 экен мына. Көк түстөгү Нексия мына. 220 000. Кадамжай медиа деген. Мына көрүп коесуз. Мына номерге чаласыздар мына. 55 08 55. Кайсы канал деп сурашат, ушинтип подписчиктерди көтөрүп туруп мындай эме кылып алабыз да, мына карасаңыздар, мына четкий машина экен. Мунун жанында эле мына Hyundai Getz бар экен. Hyundai Getz, ассалам алейкум. Канча десем мына, ака? 150 деп тур мына, телефон номерин көрдүңүздөр, 76 менен 79 57 62 номерине чаласыздар. 250 и 350 сүйүнүп кетип, эмне 250 экен деп мына. Объем 1,4 экен. 1,4төр жакшы болот. 350 000, коробка механика мына, ошол номерлерге чаласыздар. Мына арканын көрүнүштөрү дагы жакшы экен. Кыргызстан номерде экен, бүт баардыгы жакшы экен. Мунун эле жанында мынакей вот Матиз турат мына. Матиз, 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 муну пул жазбап тур, майли. Пулун жазбагандан качабыз. Муну баягы тарттык окшойт. Тарттыкпы же тартпадыкпы? 150 000 экен. Мына арзан сиздерге Матиз чыгып калды. 508 менен 17 98 номерине чаласыздар. 150 000ден камы бар, а? Мына түшүп берет экен, ошо номерге чаласыздар мына. Кыргызстан номер экен, азыр бүт эле Кыргызстан номерлар. Бүт баарды качат. Мындай орустун машинесин эле мактап сиздерге тартып көргөзүп коелу. Э, бул российский номер экен, а? 10-регион алабызбы буга энди, а? Регион. Мынакей мына. Бул өтө арзан. 70 000 сом экен мынакей. 500 сени деп сен мына жерди көрсөт бизге көбүрөөк. Мына номерге чаласыздар мына. 70 000 сом экен мынакей. Российский номер экен. Көрүп алыңыздар мына. Жанында Жигули бар экен. Номер немеси жазылбаганда тартпайм мен. Попробуйся мына Нексия мына. Көк мөк түстөгү Нексия. Мына арчып атат. 220 000 кеми бар деп зор кылып жазып коюштур мына илип туруп. 224 менен 49 49 78 номери. Алмашабызбы? Матизге, а? Только Матиздерге алмашылат экен мына. Простой мотор экен, а? 1,5. Мынакей. Мына. Короче, арканын көрүнүштөрүн көргөзөлү. Матиз болсо, Вообще Жигулин, а? Жок, нарыкта. Каерде? Жүрүң, кеттик мына. Вот, ассалому алейкум. Кеттик, кеттик, жүрүң, жүрүң. Жо, негизи сиздерден пул алышым керек экен, карасаңыз болот го. 11 жылы. Инжектор электросун жакшы. Инжектор мотор экен, 2011 жылы. Мына. Айына 100 айлансаң болот. 100 000, 100 000 экен бул азыр. Караңыздар, 703 менен 54 20 03. Эчки бар жок алмашат. Бар жок алмашкан экен. Только айдайсыздар. Жылт номери мына. Номерге чаласыздар. 100 000 сом кеми бар экен мына. Өмүр агат. Алмашпайсыз бирок, а? Алмашабыз. Койго, малга. Койго, малга, атка. Бирок эшекке алмашпайт, караңыздар. Эшектен көп алып келишиңиздерге туура келет мына. Ушул экен. 100 кило жүк көтөрөт. Болду. 700 килогече жүктөтөт. Номериңизди көрсөттүм. Жүрүңүздөр эми. Мерс. Мерс. Ассаламу алейкум. Эми сатпадың бе? Өткөндө неме кылдың да? Мына ушу мерста сатылат, туугандар. Жакшы жүргөн, таза жүргөн, кадамжайды ичинде жүргөн. Көрүп алыңыздар мына. Төлкө айдаш керек мунучу. Немелери жакшы. Объем канча? 1.8 объем мына. Мынакей. Ушу мерс сатылат. 250 миң баасы. Алмашпайбыз бирок, а? Нексия 2 тазага алмашылат мынакей. Каналга катталып, колдоп коюңуздар.